Майдын 18инде Борбордун борборунда, чоң жолдун боюнда, айтылуу Люксордо кең Тянь-Шандан, кадимки Нарындан келген, ушул шаарга келип отурукташып, орун алып, окуп, билим алып, келечекке балтасын чаап, бактысын курган, шаарда жашап жаткан туугандар, айылдан келген меймандар, баардыгыңыздар биригип, ошо айылдын супарасын, айылдын кадырын көтөрүп, жакшы тилек айтып, жакшы бата берели деп, атайын айтылуу Орто Норадан чыккан эр азамат, аталар, апалар баш болгон жалпы баардыгыңыздар келип, жайылган дасторкондун үстүндө бүгүн бир жакшы маек куруп, жакшы тилек айтып, жакшы кечти өткөзөлү деп келип отурасыздар. Анда эмесе, келиңиздер, бүгүнкү Орто Нура ынтымак кечесине арналган салтанаттуу кечени баштоого уруксат этиңиздер. Мына, арабызда отурат сиздердин өзүңүздөрдүн колунуңуздар. Негизи акындын көбү Нарын менен Таластан чыгат, манасчылар Көлдөн чыгат, окумуштуу жазуучунун баары тең башка областтан чыгат. Тим эле бөлүшүп алгандай. Арабызда отурат, мына, Адилет Кадыракунов деген агабыз бар. Каякта отурасыз, Адилет Кадыракунов? А, инимби даже. Мына, ушул атайын жазган экен, ушунун ыры менен баштайын деп турам кечени. «Айылым» деп сонун бир үч куплет жазыптыр. Ата журтум, тамырым, топурагым, дайран каным, тоолоруң, жан тумарым, босогоңдон борборго жол тартканда обоң деп кынаптап токуганың, Орто Нуурам, киндик кан тамган жерим, бар тилегим тамырда каккан жерим, тунук ойдун кулпусун ачып берип, ааламга үмүттүү жол ачкан жерим, айылым, сандыгым, мурасымсың, бабадан калган баян ураанымсың, дүйнөнү чарк айлана кыдырсам да, жүрөгүмдүн төрүнөн чыкпаарың чын деп Адилет жазган экен. Кол чаап коюңуздар, рахмат сиздерге. Эмесе, келиңиздер, баарыбыз күтүп калдык, алдыбызга ысык чай куюла берсин. Өзүңүздөр дасторкон караганында төрдө Аалы атабыз отурат. Аалы атабыздын батасын алып, анан кийин уюштуруучуларга сөз берейин, батасын берип, тоюбузду баштап берсин. Келиңиз. Кешикти болуп, эл журт аман эсен болуп, элге тынччылык, токчулук берсин. Ылайым ынтымагыңар жазылбасын. Болду го. Чоң рахмат, оомин. Эми айланайын, Аакем айткандай, өмүрлүү болгула, бактылуу болгула. Уюштурган жана ушуну илгертен бери 10 жыл болуптур, ошондон бери уюштуруп келаткан, бактылуу болгула, эл журтуңуз аман эсен болгула, оомин. Оомин, чоң рахмат. Мына, ушул иш чараны баштап.